саламатсыздарбы, урматтуу телекөрүүчүлөр. 3-канал уюштурган жаңы жылдык кеч талас ресторанда өтүп жаткан учуру жана бүгүнкү кеченин конокторун кызыл килемсинде күтүп алмакчыбыз. Талас областындагы мамлекеттик жеке ишкерлер, бизнесмендер, айтор көрүнүктүү инсандарыбыздын бардыгын ошол кызыл килемден тосуп алууга даярбыз. Туура айтасыз. Жаңы жылдык кечти калбадыкпы? Мына ушул жаңы жылдык кечти сиз экөөңүзгө окшогон алып баруучулар, операторлор жана ырчылардын коштоосунда эле өтүп калгандай сезилсе керек биздин телекөрүүчүлөргө. Ооба, туура айтасың кесипти. Шанын алкагында теленин артында отурган биздин телекөрүүчүлөр ойлоп калат. Ойлоп калышы мүмкүн толуккандуу. Биздин 10 минуталык эле эфирибизди кандай ары түйшүктүү, ары эмгек кыла турган, талап кыла турган эмгектердин бири да. Анан буюрса 2-3 сааттык жаңы жылдык кеч теледолбоорубузду буюрса тартып баштадык. Анда эмесе биздин кесиптештерибизди мына ушул жактан тосуп алып атабыз. Ал үчүн бизге команда керек э? Албетте, команда керек. Ооба, кесиптештерибиздин ар биринин өзүнүн мүнөзү жана кайталангыс таланты бар. 3-каналдын аткаруучу директору, актер, диджей Айтор көп кырлуу таланттын ээси Осмонов Аскат Төрөбаевич. Ошондой эле 3-каналдын улуусу жана сулуусу оператор, режиссер көп жылдан бери ушул тармакта эмгектенип келе жаткан кесиптешибиз Иманкулов Ринат Уланбековичти чакыра алабыз. Биздин кийинки келе жаткан кесиптешибиз иштин майын чыгара билген, бетке айткан сөздүн зарыл жок деген ураан алдында жашаган ачуусу чукул 3-каналдын оператору жана монтажеру Альбина Нурбек кызы. Анан кийинки биздин кесиптешибиз өзү айылдык жигит болсо дагы биздин каналдын эң гламурдуу жигити. Прическасы дайыма бузулбайт, сулуу, тыкан. Өз эле эмес, айдап жүргөн унаасынын дөңгөлөгүндө да кири жок. Бул 3-каналдын дизайнери Калилов Талант Байызбековичти чакыра алабы. Ал эми кийинки биздин кесиптешибиз мээримдүү эне, сүйүктүү жар, эмгекчил, бирок жине мурдунун учунда күттүргөндү жакшы көргөн кесиптешибиз 3-каналдын жарнамалык адиси Жеңисбекова Махабат. Эки баланын сүйүктүү атасы, жоопкерчиликтүү боорукер жана катуу сүйлөп келет. Аягында үнүн укпай калабыз. Бул кесиптешибиз тамаша албетте Алтынбеков Алмазды чакыра алабы. Бул келе жаткан биздин кесиптешибиз күлкүчү, жарым орусча жарымы кыргызча сүйлөгөндү жакшы көрөт жана аябай аракетчил Ашрабиева Асель. Биздин команда толук, анда биз бүгүнкү күндүн конокторун жана кирип келе жаткан 2019 жылды тосуп алууга даярбыз. Бүгүнкү жаңы жылдык кеч теледолбоорубузга келген ар бир конокторубузду кызыл килем үстүндө күтүп алмакчыбыз. Ал эми бул келе жаткан коногубуз Талаш шаардык кеңешинин төрагасы Мирлан Эсенгулов. Ал эми кийинки коногубуз СЗК партиясынын шаардык кеңешинин депутаттары. Кийинки кызыл килем үстүндө келе жаткан коноктор бул Safe Business компаниясынын өкүлдөрү. Гүлкайыр дүкөнүнүн өкүлдөрү келүүдө. Баатырларга таазим коомдук бирикмесинин кызматкерлери. Талас жылуулук менен камсыздандыруучу ишканасынын жетекчиси жана кызматкерлери өтүүдө. Алтынказык соода борборунун өкүлдөрү. Ал эми кийинки коногубуз жаштар коомдук бирикмесинин өкүлү Жекшенбеков Арслан. Улуттук банктын Таластагы жетекчисинин орун басары Исмаилов Аскар. Толкун соода түйүнүнөн келген өкүлдөр бүгүнкү кечтин коноктору. Эконом супермаркетинин өкүлдөрү кызыл килемдин үстүндө. Эгенберди Шаршеналиев, Кокаша Тайлендагы Алмаш Шире чыгаруу ишканасынын жетекчиси жана дизайнер Гүлнара Айжекебиз менен. Бул болсо бүгүнкү жаңы жылдык темирчилерибиздин бири Кулпунай кондитер үйүнүн өкүлдөрү. Пятерочка дүкөнүнүн өкүлдөрү. Биздин башка темирчилерибиздин бири Форестер компаниясынын өкүлдөрү. Билайн компаниясынын кызматкерлери келүүдө алдыңыздарда. Барс дүкөнүнөн келген ажарлуу айымдарыбыз бүгүнкү кечтин коноктору. Би
Бьюти сулуулук салонунун жетекчиси Темирова Венера жана жолдошу Темиров Эрнис келүүдө. Азаттыктын талас жергесиндеги кабарчысы Сулайманова Альбина. Ишим ата тез тамактануучу жайынын өкүлдөрү сиздердин назарыңыздарда. Жаңы жылдык кеч теледолбоорубуздун дагы бир демөөрчүлөрүнүн бири Яшкина компаниясынын өкүлдөрү. Шарм Баян сулуулук салондорунун жетекчилери. Макешова жеке клиникасынан Айнура Макешова жана өмүрлүк жолдошу менен. Бакай Садыров ыйгарым укуктуу өкүлүнүн басма сөз катчысы. Куликовский кондитердик үйүнүн талас жергесиндеги өкүлү. Тридас Рошен компаниясынын жетекчиси Талант Иманалиев келүүдө. Адем Битоунун сыпсулу кыздары бүгүнкү кечтин көркүн ачмакчы. Талас чайханасынын администрациясы сиздердин назарыңыздарда. Хороша его
в этот вечер там и тут эту песенку мою про пять минут. Но пока я песню пела, пять минут уж пролетело. Новый год, часы 12 бьют. Новый год настает, с Новым годом, с новым счастьем. Время мчит нас вперед, старый год уже не властен. Пусть кругом все поет и светут в улыбках лица, ведь на то и Новый год, чтобы петь и веселиться. Новый год счастьем, с Новым годом, с новым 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 счастьем. Жаңы жылым сенде дем бар ажайып, жарқып маңай жақындашып жашайлық. Ескертішпей салтту ару достықтың ешіктерін генейнірек ачалық. Қайда жүрсе жеңіш менен шықтанып, қатарымдың игілігін санайлық. Ұшыл жылы ұйыт құлу мейірім бол, ұрматташып, ынтымаққа салған жол. Арваңыздар, арваңыздар қадырман қырғыз жұртшылығы. Құшуа құтман кечіңіздер мен ардақты мекендештер. Саламансыздар бы, улу кичу жашкары. Амансыздар бы, кыргыз журту бүт бары. Ала тоону жердеген да, эмгектенген да, маңдай тердеген. Ак калпактуу кыргыз эли башкага намыс бербеген. Уламыш болгон баарысы, кадырлуу болгон карысы. Ак эле чекен элер ар дайым бийик намысы. Куттуу болсун элиме жаңы жылдын агышы. Мунайлалы кесиптештер, Кудай буйрса, бул жаңы жылдык кеч эстафетасын Нуриса менен экөөбүз элдин маанайын сурап, ар жакта оюндарды уюштуруп туралып, Арзымат менен Кутбердиге болсо жакшы бир маанайды калап, жакшы алып баргыл э. Ишибизди баштайлы э. Чоң рахмат кесиптештер, силерге да ийгилик каалайбыз. Ал эми урматтуу келген меймандар, кадырлуу коноктор, дагы бир жолу жалпы барыңыздар, куш келипсиздер. Кел жаңы жыл алыс жолду арытып, кел жаңы жыл тосом уруп кар учуп, жаш бөбөктү да бир жашка чоңойтуп, карыяны да бир жашка карытып демекчи. Жалпы барыңыздарды жаңы жылыңыздар менен урматтуу коноктор. Ал эми азыркы куттуктоо сөздү 3-чү каналдын аткаруучу директору Аскат Осмонбековго тапшырууга кошулат дедиңиздер урматтуу меймандар. Кутмандуу кечиңиздер менен урматтуу биздин коноктор жана урматтуу биздин теле көрүүчүлөрүбүз. Мына жаркыраган жаңы жыл жакында кирип келет. Ар бир адамдын ичинде жакшы ой тилек, жакшы максат, жакшы каалоо тилектер жана албетте өзүнүн жакындары. Эң биринчиден болуп чыныгы ден соолук адамдын бул өзүнүн эң негизгиси жетишкендиги. Анан албетте жакшы тилек, ой максаттар алдыга жеткирет дейт. Ал жакшы тилек алдыга бизди сүйрөйт дейт. Баарыбыздын жакшы тилектерибиз аткарылып, ойлогон ойлорубуз орундалып, ар бирибиздин жүзүбүздөн күлкү кетпей, жаңы жылыбызда баардыгыбыздын ойлогон иштер, ойлорубуз орундалып, баарыбыздын көздөгөн максатыбызга жетип, баардыгыбыздын итибиз чөп жеп, ишибиз оңоло берсин урматтуу туугандар. Кирип келе жаткан жаңы жылыңыздар менен. Куттуктоо сөзгө биз бул тарапка Кыргыз Республикасынын өкмөтүнүн Талас облусундагы ыйгарым укту өкүлү Мурат Алиев, Марат Молдонович чакырып койго уруксат этиңиздер. Жана ошондой эле Талас шаарынын мэри Айдар Жапаровичти биргеликте келиңиздер. Урматтуу Талас шаарынын тургундары, 2018 жыл сонуна келип жаткан баарыбыз күйөө болуп турабыз. 2018 бул жакшы жылдардан болгон. Бирок тарыхта жаман жылдар болбойт. Алдыбызда келе жаткан алдан дагы жакшы 2019 жыл келип жатат. Урматтуу Талас шаарынын тургундары, силерди жергиликтүү өз алдынча башкаруу мэриянын атынан, жалпы өзүм атынан
кирип келген 2019 жылыңыздар менен чын жүрөктөн кутуктаймын. Силерге калоо тилек, узун өмүр, үйбүлөлүк бакыт жана ишиңиздерге албан албан ийгиликтер. Алгачкы кутуктоо сөз Кыргыз Республикасынын өкмөтүнүн Талас облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлү Мураталиев Марат Молдоновичке берилет. Саламатсыздарбы? Урматтуу Талас шаарынын тургундары жана 3-чү каналдын жетекчилиги, эмне дейбиз? Бүгүн 19-нчу жылды тосуп алып, 18-нчу жылда биздин Талас облусу үчүн аябай жакшы жылдарда болду десем жаңылышпайм. Бул 18-нчу жылы жыл башынан баштап эле урматтуу президентибиз Жээнбеков Сооронбай Шарыповичтин жарлыгы менен аймактарды өнүктүрүү жылы деп белгилегенден бери биздин Талас элибиз, Таластагы жетекчилер, телевидение, 3-чү канал жана Талас телевиденияларынын баардыгы чогулушуп алып туруп, бир жакадан баш, бир жеңден кол чыгарып, аябай жакшы алгылыктуу иштер болду десем жаңылышпайм. Биз эмнеге жетиштик 18-нчу жылы? 18-нчу жылы биз биринчиден тазалыкка жетиштик. Инфраструктураны оңдодук Талас облусунда жана Талас шаарыбыздын ичинде. Быйылкы жылы 3-чү көчмөндөр оюнуна катыштык. 3-чү көчмөндөр оюнунда биздин Талас эли бир жакадан баш, бир жеңден кол чыгарып, ынтымак менен Ысык Көл жергесине барып, 2-чү орунга, жакшы ийгиликтүү орунга жетиштик. Аны да биз өткөндө бир чогулуш өткөзүп, элибизге аны даңазалап бергенбиз. Ошондой эле быйылкы жылы биз кыргыз элинин гана эмес, дүйнө элинин залкар жазуучусу 20-чы кылымдын гомери Чыңгыз Төрөкулович Айтматовдун 90 жылдык мааракесин Айкөл атабыздын ордосунда, Манас ордосунда ушул жерде отургандарыбыз баарыбыз жапа тырмак эл менен бирдикте ошол атабыздын 90 жылдык мааракесин аябай чоң бийик деңгээлде өткүздүк десем да дагы жаңылышпайм. Эми Кудайым буйруса кирип келе жаткан 2019 жыл биздин элибиз үчүн, журтубуз үчүн мен ойлойм дагы бир жакшы жылдардан болот деп. 18-нчу жылы жетишпей калган ийгиликтерге 19-нчу жылы Кудай буйруса баарыбыз дагы да болсо бир жакадан баш, бир жеңден кол чыгаруу менен жакшы-жакшы ийгиликтерге жетишебиз. Ошо 19-нчу жылы биздин өкмөттүн, элибиздин аймактарды өнүктүрүү программасынын ичинде жумуш ордуларын түзүү боюнча аябай көп жакшы иштер болот деп ишендирип кете алам. Кудай буйруса бул иштерди да 2019 жылдын аягында отчет бергенде кимибиз болоюк баарыбыз көрүп жакшы ийгиликтер менен 19 жылды да Кудайым буйруса жабабыз. 19-нчу жылыбыз келсин, ушул жерде отургандардын баарында үй бүлөлүк бакыт, ден соолук, ишиңерде ийгилик, ар дайым бирге болуп ушул жаңы жылды тосуп, жаңы жылдагы ийгиликтерге дагы чогуу күбө болуп, Таласыбыз өнүгүп өссүн, эгемендүү кыргыз мамлекетибиз өнүгүп өссүн, жакынкы аралыктын ичинде алдыңкы мамлекеттерге кошулат деп мен терең ишенем. Аны биздин урматтуу президентибиз Сооронбай Шарипович Жээнбеков айтып жатат. Кудай буйруса Талас ийгиликтердин башаты болуп, Талас оңолуп, кыргыз мамлекети да Кудай буйруса жакынкы аралыктын ичинде дагы бир жолу белгилеп кетем, алдыңкы мамлекеттерге сиздер менен бирге жетишебиз. Бар болгула, бирге болоюк. Жаңы жылыбыз баарыбызга кут болсун. Рахмат баарыңыздарга. Жаңы жылым баарыбызга бакыт берсин, ак карга кошуп бакыт себелесин. Токчулук молчулуктун жылы болуп, ар бир үйгө ырыскы алып келсин деген жакшы ниет тилек менен жаңы жылдык жалпы баарыбызга жагымдуу маанай тартуулаган алдыңыздарга Айка Алибекованы чакырып алууга уруксат этиңиздер, урматтуу меймандар. Мерин төгүп келди. Тазарды тоң
Сіздер бі, ұрматты Талас обласының, аның ішінде Талас шарының тұрғындары, сіздерді келе жатқан доңыз жылы менен чын жүректен өзімдің және үйбілімдің атынан құттықтап кетмекшімін. Бардыңыздарға бақыват жашу, асманыңыздар ардайым ашық болзын, үйіңіздерден құт кетпей, башыңыздардан бақ кетпезін. Алла талам кимдин кандай ой максаттар болсо ошонун баарына жеткизсин. Өтүп кеткен жыл дагы, өтүп бара жаткан жыл дагы жаман жылдардан болгон жок. Кимдин ушул жылы ишке ашпай калган иштери болсо, кийинки жылы Кудайым буйруса доңуз жылы ишке ашсын. Аманчылык болсун. Кудайым бөөдө кырыстардан сактасын. Дыйкандарыбыздын эгини мол болсун. İşkerleri üstün işlerinde ilgilik bozun. Üyübülöde yaşlılıklar olup, baldardın dünyayı canırıp, memleketi üstte tırşılık bozun. Vardığımız taka bakvat yaşı kalıp gitmek için. Жанымда бол Жабыркаган кечтерде Эркелек черекемде Жан дүйнөмдү кубантып Жанымда бол Жанымда бир болсон Жарык нурум болом Төгүлгөн нур болсон Gönül bolam Çeçir rakun bolsam Dönüç dönüm
жакшы көрүп жашаймын. Таңды тосуп ардайым жанымда бол. Сени жакшы көрөмүн, сен деп өмүр сүрөмүн. Сен кетинде бардайым жанымда бол. Жанымда бир болсон, жарык нурум болон. Көгүлгүт нур болсон, кызыл гүлүм болон. Бирмелген гүл болсон, желсиз күнүм болон. Чачырак күн болсон, тынч түнүм болон. Жанымда Элим келаткан 19-жы жыл жаңы жыл кутап келген жыл ыз ынтымактын жылы жакшылыктын жылы болсун. Бүт туугандарым, неберелерим, балдарым баарыңарды жаңы жылыңар менен куттуктайм. Ошондой эле чоң чын ден соолук, ыз ынтымак, бакыт каалайм. Ден соолук болсун, ийгилик болсун, жакшылык болсун. Жаңы жылыңыздар менен кымбаттуу Талас элим. Жаңы жылыңыздар менен.
урматтуу кыргыз халкым, кыргыз жерим, бүгүнкү келе жаткан жаңы жылыңыздар менен куттуктайм. Бардык жашоодо бекучулук, токчулук, молчулуктун жылы болсун. Жаңы жылыңыздар менен. Шибер кага жер калга бөлүп сезимди үнүңдү уксам ырдага колуңа гүлдөн эстеле ай көрүнө калсаң жылга
Уважаемые жители города Таласа, мы, компания Forrester, предоставляем продукцию всему Кыргызстану, дистрибьютируем все виды товаров и услуг. Также от имени Forrester поздравляем вас с наступающим Новым годом. Желаю вам всего самого наилучшего, здоровья, благополучия и семейного очага. Ассаламу алейкум, урматтуу Кыргызстан халкы. Сиздерди келип жаткан жаңы жылдыздар менен биздин компания Forrester куттуктайт. Келе жаткан жаңы жыл жакшы жылдардан болсун, береке жылдардан болсун. Баардыгыңыздарды жаңы жылда жакшы ийгиликтерге жетиңиздерди биргеликтебиз. Жаңы жылдыздар менен. С Новым годом! Дай бир жолу барыңыздардын кирип келе жаткан жаңы жылыңыздар куттуу болсун. Эмесе төмөнкү чыгарманы кабыл алып коюңуздар. Yeah.
Саламатсыздар ба, урматтуу Талас шаарынын тургундары. Сиздерди, жалпыңыздарды ушул келе жаткан жаңы жылыңыздар менен Fiesta Сервис тур компаниясы сиздерди куттуктайт. Ушул келе жаткан жылы баарыңыздарга жашыл талап келсин, көп-көп ийгиликтерди каалайбыз. Fiesta Сервис сиздерге жаркын жашоону үйрөтөт. Биз менен болуңуздар. Саламатсыздар ба, урматтуу Талас шаарынын тургундары жана коноктору. Алтын казык соода борборунун атынан сиздерди кирип келе жаткан 2019 жыл жаңы жылыңыздар менен куттуктайбыз. Жаңы жыл токчулуктун, молчулуктун, жакшылыктын жылдары болсун. Жаңы жылыңыздар менен.
Урматты кыргыз элин, баарыңыздардын келе жаткан жаңы жылыңыздар менен куттайм. Келе жаткан жыл жакшы жылдардан болсун, бакыбатчылык, токчулук жылдардан болсун. Жаңы жылыңыздар менен. Жаңы жылыңыздар менен, урматтуу элин. Эски жылды узатуу жана жаңы жыл 2019 жылды тозуп эшиктерди ачып отурабыз. Ошо бүгүнкү келаткан жаңы жылыңыздар менен куттуктап, Талас жылуулук жабдуу ишканасынын атынан
өзүмдүн атыман ушу үй бүлөлүн сыздарга бакубат таалай, жакшы жашоо, токчулук, молчулук, ушу 2019 жыл жаңы жакшы жылдардан болсун деп сизди таасылдык Аксуу ишканасы жаңы жылыңыздар менен. Урматтуу Талас элимдин тургундары жана коноктору, сиздерди кирип келеаткан жаңы жылыңыздар менен деп ушул Талас эс алуу борборунун жалпы жамаатынан чын жүрөктөн куттуктайбыз. Жаңы жылыңыздар менен. Алдыңыздарга Замир Назаралиев, Мунара Жуманалиеваны чакырып коюуга уруксат этиңиздер. Жаңы рахмат, жаңы жылыңыздар менен.
жаңыңыздар менен барыңыздарды куттуктайм. Эмки келе жаткан жыл топчулуктун, молчулуктун, баарчылыктын жылы болсун. Баян Сулуу салонунун атынан, кыздарымдын атынан сиздерге каалар, үй бүлөңүздөргө ойлогон ой максат тилегиңиздерге жетиңиздер деп ойлойм. Урматтуу Талас жергеси, баарыңыздарды келе жаткан 2019 жыл жаңы жылыңыздар менен куттуктайм. Жаңы жыл баарыңыздарга жакшы-жакшы ийгиликтерди, жаңы-жаңы бакыттарды алып келсин. Сиздерди Шарм Сулуулук салонунун атынан жана жеке өзүмдүн үй бүлөмдүн атынан баарыңыздардын үй бүлөңүздөргө бакыт, ынтымак каалайм. Жаңы жылыңыздар менен! Саламатсыздарбы, кутмандуу кечиңиздер менен жаңы жылыбыз куттуу болсун. Мен аткарчу чыгарма, менин атам жакшы адам деп аталмакчы, кабыл алып коюңуздар. Алладан кийин кече берим жан ата жан жүрөгү. Санамдын күч кубат демисин сүрөйсүң тиреги. Калтырбас аязга ызгарга таянар тоо аскарым. Жан атам жанымда сиз барда жап жарык ар таңым.